21 жаштамын. Ден соолугума байланыштуу орто мектепти аяктай албай калганмын. Орто билимим тууралуу күбөлүгүм жок болсо да, паспорт алууга укугум барбы? Мектептин аттестаттыгы жоктугу бул паспорт алууга эч кандай тоскоолдук жаратпайт. Сиз өзүңүздүн туулган туруу тууралуу көлүгүңүз менен паспорт өзүңүз жашаган аймактагы паспорт бөлүмүнө кайрылсаңыз болот. Анын негизинде сиз паспортту эч тоскоолдуксуз ала аласыз. Атам пенсия жашында, пенсиясын небересине өткөрүп берсе болобу? Атаңыз өзүнүн пенсиясын небересине өткөрүп алса болот. Башкача айтканда, сиз бул боюнча социалдык бөлүм башкармалыгына жана соцсотко барып туруп, арыз жазышыңыз керек. Анын негизинде өзүнүн небересине жөлөк пул катары өткөрүп берсе болот. Менин жеке тигүү цехим бар. Аны мамлекеттик ишканага айландырууга мүмкүнбү? Ал үчүн кайсы жерге кайрылуу керек? Сиз өзүңүздүн жеке тигүү цехиңиз болсо, муну сиз мамлекет тарабынан башташкандо ар кандай колдоолорду алсаңыз болот. Бул боюнча атайын өкмөттүн токтомдору бар. Ал токтомдордун негизинде сиз соцзаказ деп коет. Ошонун негизинде сиз кат менен кайрылсаңыз, сизге мамлекет тарабынан кандайдыр бир жөлөк пулдар берилиши мүмкүн. Бирок сиз өзүңүздүн жеке менчик ишканаңызды мамлекеттик ишканага айландырууга мүмкүн эмес. Эгерде сиздердин да юристке сурооңуздар болсо, анда төмөнкү телефон номерине байланышып, билдирүү жиберсеңиздер болот.